Мынандай сонун болуп, мына сууну куйдуңуз. Мына бизде сүзөт дейбиз да, чыпкалайт деген дагы сөз бар. Атайын идиштерге жаап даярдап коюптур. Буга коркпой эле бере бердим. Мындай төрт жолу, беш жолу бердим окшойт. Аябай алды да, аябай алды. Мына 20 күнгө жетпей. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, урматтуу дыйкандар, мен ар дайым ушундай сиздерден суранып келем. Экологиялык жактан таза продукцияны бериңиздер депчи. Айрыкча жаш балдарыбызга. Оорулар жөнүндө көбөйүп, каерлерге чейин барып акчаларды коротуп келебиз. Ошондуктан ушу химикаттардан алыс болуп, дагы бир жолу сиздерди үндөп келем. Айтмакчы, бир өзбек досум: «Ушундай азот берип эле экпейсиңби, будан дагы чоң болот эмелериң», — дейт. Андан кийин ол чоң эмне кылам десем, «Алып барып сатып барасың да», — дейт да. Бул жөнүндө дагы айттым эле: кимге сатам? Ошо азотко толгон картошканы кимге сатам? Ал менин бир тууганым, ал менин элим, ал балким Россиядан келген мейманым. Кантип сатам? Жок, андан көрө кичинекей мээнет кылып эле өзүбүздүн табигый жер семирткичтерди пайдаланууңарды суранам. Мына кык, мына ушул кык, ушул жерде, мына жакта жашаган коңшум мал кармайт, менин үйүм мусоркана. Айтам: «Кел, меникини таштап кой», — дейт, алып келип таштап коет. Мына ушул, менимче, ушул кык мага 3 жылга, 4 жылга жетет. Жөн эле жетпестен, жылда мага өзүнүн пайдасын берип турат аныкей. Анткени мына ушу шипырдан жаайт жамгыр, ал жерге түшөт дагы, могул жерге мынандай сонун болуп, мынандай сонун болуп, жидкий биогумус топтолуп калат. Аны мен жөн эле могул электейт, бизде чыпка деген дагы сөз бар, чыпкалап алабыз. Мынакей, мына бул естественный, мына. Мынакей, бул ушул толуп калганда, бул кандай жасалган деген эме болуш керек, суроолор туулат. Бул деген атайын мындай жерди казылган дагы, ага мынандай пленка коюлган, саргып келип өздөрү куюла берет, саргып келип өздөрү куюла берет. Мына ушул ар бир жамгыр жааганда ушудан ушундай үч чака, төрт, көбүрөөк жааганда төрт чака алам. Анан алып, аны ал жакта атайын идиштерим бар, ошол жака алып барып куюп алам. Канат, кеттик. Алып келген биогумусту мындай атайын жидкий биогумусту мага куюп алам. Мынекей, эмне себептен ушуга куюп алам? Азыр бир аздан кийин ал жөнүндө дагы сөз кылабыз. Мына куйдук. Бул Алла Таала жамгырдын эсебинен атайын жасалган жидкий биогумус. Эми жөнөкөй мындай башка дагы жолдору барбы жасаган деген суроого жооп издейли. Келиңиздер, мен азыр сиздер менен ошол жамгыр жаап, ошол жерде түшүп, естественно пайда болгонун гана көрсөтүп бердик. Ал эми эгерде сизге ондой мүмкүнчүлүк жок болсо, кантип сиз аласыз ушундай эмени? Мынекей, чаканы аябай тешип койгом, аябай тешип койгом, көрдүңүздөр. Же болбосо монтип сындырып койгом чаканы. Мынекей, ошого эле атайын, ошого эле атайын сиз даярдап койгон баягы кык. Биогумус ала турган кыңыз ушул. Ошодон эле саласыз. Толтуруп саласыз. Мына, салдыңыз. Саканы коесуз. Мына. Эми монда кичине жип байлап коесуз, анткени эгерде мынауга тымчылган болсо, бул жака кетип калышы мүмкүн. Мына биогумусчу, ошол кетпес үчүн мындай кылып койсоңуз, ичинде тамчылай берет. Мына. Коесуз. Муну коесуз. Мына, сууну куйдуңуз. Бул бир топ убакытты талап кылат. Мына, өзү түшө баштады. Канат, анткени бул азыр биринчи болгондуктан мындай эмеси азыраак болуп калат да, жанагындай коюу чыкпай калат. Ошондуктан мунун бир жакшы методун дагы көрсөтүп берем азыр. Ушул куюлган сууну кайра алып, үстүнө куюп коюш керек. Мындай суюк болуп калат да. Анан ошо куюлуп түшүп атат. Бул процесс барган сайын акырындайт, себеби мына отуруп толуп калат да. Мына аласың, мындай кылып, мындай куйганында мындай коюу чыкпайт да, көрдүңбү? Муну кайра куюп коебуз, кайра куюп коебуз. Балким, ушул процессти эки жолу кайталайсыз. Балким, ушул процессти эки жолу кайталайсыз. Анан мына ошенткениңизде анан настоящий биогумус ушинтип чыгып калат өзү. Эми бунун бир эмеси ушунда: мындай иш кылганча суу куюп, суу куюп, суу куюп турасыз. Муну даярдап алдыңыз, аябай жакшы. Эми ушул даярдап алгандан кийин пайдалануу үчүн эмне иш кылыш керек, азыр дагы көрсөтүп берейин. Бул атайын даярдап алган жидкий биогумустар, атайын идиштерге жаап даярдап коюптур. Канат, мына жерге тартылган мына биогумустарды даярдап койгом, анткени ушул биогумусту могул эмеге берем, клубникага. Бул тамчылама методу менен берилет. Көрдүңбү бачокту? Ана, көрдүңбү? Тамчылама методу менен кетет. Ан жакта тамчылаган немелер турат. Эми акырын акырын, Канат. Эми быйыл ошо бергендиктен, карасаң, могуну алганын, мунун алгандарын карасаң, аябай алды да, аябай алды. Мына 20 күнгө жетпей ушу балдарым, Россиядан неберелерим келгенге менин клубникам даяр болот чамасы. Бул ушу клубникага аябай мындай пайда бергенин сездим да. Бул өтө жакшы пайда берди. Эми азыр экөөбүз четинен көрдүк, аналарды барып көрсөң болот, тим эле укмуш мындай алган, өтө жакшы алган. Мындай болупчу, тим элечи, карасаң, быжырап быжырап алган. Мынакей, карачы, былтыркы, мурдагы жылдарга караганда биогумустун жардамы менен көп клубника алат окшойм. Канат, азыр экөөбүз жанагы клубникага кантип берген жөнүндө тартып чыктык. Ошону кандай даярдадык, кандай даярдап алабыз? Мынакей, азыр ушул жерден дагы эсимен чыгып келе элек да, айтып алайын. Бул биогумустун пропорциясы кандай? 9 литрге 1 литр. Ушулдан 9 литр сууга. 1 литр ушуну кошосуз. Анан өзүңүздүн өсүмдүгүңүз менен сүйлөшөсүз. Анткени өсүмдүгүңүз кичине да, ал азыраак жейт. Барган сайын, чоңойгон сайын ага да тамактын көбүрөөк керек. Балким, 1,5 литр, балким, 2 литр. Аябай аябай жакшы болуп калганда 50-50 кылып берсеңиз боло берет. Эми буну кандай десем, мындай 15, 10 көчөтүндө 10 күндөн кийин болгондо 15 күндүн эсебинен берип турушуңуз керек да. Ошондо кийин баягы аябай пышып аткан мезгилде уже 50%, 50% кылып берсеңиз боло берет. Эми ошол мына бул жана тамчылатма, капельный орошение боюнча кылганда мынандай кылып муну сүзүп аласыз. Мынекей, караңыздар. Эми мен мына бул жерге мына зымды байлап койдум воронкага. Себеби мындай койгонубузда нары жака воздух толбойт дагы, тез эле кетет. Мына эми ушудан акырын алып, мына караңыздар, мына бизде сүзөт дейбиз да, чыпкалайт деген дагы сөз бар. Мына чыпкалаганда мен канча чыпка пайдаланып атам, сүзгүч пайдаланып атам, азыр сиздерге көрсөтөм. Мына мындан куюп алып көрсөткөнүм мында, себеби баягы калган мусорлорун дагы көрсөтүп койсом, аябай жакшы болот. Айтмакчы, бул кайсы мезгилде бериш керек? Ушул эмени бериш үчүн биогумусту сөзсүз түрдө биринчи сугарып алышыңыз керек. Сугарып алгандан кийин, андан кийин бересиз. Суу, өсүмдүктү сугарып алып, анан артынан ушуну бергениңиз аябай пайдалуу болот. Эми Канат, кара, мына экөөбүз куйдук, бул жакта мынанда моунча чыкты, мынада мынанча чыкты, мынада мынанча чыкты, көрдүңбү? Демек, эгерде биз баягындай кылсак, мыналар тамчыламалар ичине туруп калышы мүмкүн эле. Ушинтип чыпкалап алганыбыз оң болот. Эми бул капельный орошение. Эми келдик дагы, могу помидорго кандай кылып беребиз? Бул уже эгилип калган, отургузулуп калган. Сугарасыз, суу башына жетет, башына жетет. Андан кийин, башына жеткенден кийин токтотосуз сууну. Суу сиңгенден кийин анан кайрадан суу куясыз дагы, акырын куюп турасыз. Ошол кетсин сиз менен барып, мына өзүнүн дозасын деле сезип каласыз. Ошол куя бересиз, кете берет, кете берет, башына барганда аны токтотуп коесуз. Ошондо равномерно берилген болот, ошондо аябай жакшы берилген болот. Эми мына көчөттөргө мен азырынча бере элекмин, анткени азыр мындай өсүп алгандан кийин гана берген болобуз. Урматтуу дыйкандар, урматтуу биздин көрүүчүлөр, Канат экөөбүз дагы сүйүнүп сүрдүгүп, бүгүн сиздерге бир жакшы нерсени айтканга аракеттендик. А Канат, ушул эме берген, кичинесинен баштап берип өстүргөн артыңдагы пиязды көрсөтүп койсоң дагы болот. Мынакей, уже мына артында турат. Аха, о баш жактарына бери көрсөтүп келсең, аябай ушул да февралдын 10у, февралдын 22си күнүбү, 23 күнү эгилди эле. Ушундай аябай ушул буга коркпой эле бере бердим. Мындай төрт жолу, беш жолу бердим окшойт. Так, аябай жакшы нерсе болуптурбу, Канат? Эми дагы бир нерсени эсимен чыгып калыптыр, Канат. Азыр сен келе берсең, мына эмеге, мына жерден көрсөтө калайын. Көрсөтө калайын, кана, мына. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, ушул мен жылда ушул эмени практикалап келем. Айттымбы, айтпадымбы да, эсимде деле жок. Ар кандай көпчүлүк курт кумурскалар, көпчүлүк ушул эмелер, зыянкечтер пияздан коркушат, пияздан коркушат. Ошондуктан сиздер мындай кылып көчөт эккен жерлерге, болгарскийдин арасына, баклажан, помидор, иши кылып, ушундайлардын арасына эки, мына карасаңыздар, эки помидордун аралыгына пияз эгип койсоңуздар болот. Канат, көрдүңбү, мына меникинде бир, эки, үч, төрт, беш, бир, эки, үч, төрт, беш. Ар бир эки эменин ортосуна эгилген. Ана мына помидор, помидор, ортосунда беш пияз, помидор, помидор, ортосунда беш пияз. Мына жерде эге элекмин, эми эгебиз. Мынакей, бир, эки, үч, төрт, беш пияз. Мына эми сиз мага менин жерим өтө күчтүү болгондуктан, мен коркпой бештен эгип атам, а балким сиз экиден эгерсиз, жериңиз мындай арыгыраак болуп, а балким үчтөн эгерсиз. Бирок мындай жериңиз өтө күчтүү болсо гана бештен эгиңиз, болбосо үчтөн эккениңиз оң. Эми элестетиңиздер, и сиздики помидор дагы болуп атат, и пияз дагы болуп атат. Бул аябай жакшы кеңеш, ушуну пайдаланыңыздар. Канча эмелерден, курт кумурскалардан арыласыздар дагы, эт түшүм дагы аласыздар. Канат айланайын, бүгүн мына жакшынакай кылып экөөбүз, менин оюмча, оюбуздагы нерселердин баардыгын айтып алдык. Анан мындай ушу мен дагы ушу дыйканчылык боюнча аябай кызыгып көрөм. Анан ушу Кыргызстандын дыйкандары бир нерсени айтып келгенде, негедир жарымын айтпагандай сезилет да, Канат. Ошол айтып баратып, мен азыр эстей албай атам, бирок көбүнчө элечи айтып баратып туруп, ушул мындай чыкпай калат да, бир кандайдыр бир секрет калып калгандай сезилет да. Эми мен ошол дыйкандардан суранар элем, эгерде, жок, мен аларды айыптагандан алысмын, балким менин түшүнүгүм ошондойдур. Менин оюм боюнча, алар жарымын айтпай койгондой болот да. Урматтуу дыйкандар, ошондой видео кылгандар, силерден сурайм, ошол кичинекей секретти айтып эле коюңуздар. Анткени аны сиз өзүңүздүн элиңизге айтасыз, өзүңүздүн бир тууганыңызга айтасыз, өзүңүздүн балаңызга айтасыз. Анткени сиз 10 жыл өтөр, 20 жыл өтөр, бул видео сакталат да. Атам ушул мага үйрөттү эле, ушул секретин айтпай коюптур дегендей болуп калбасын. Дагы мына бул эме боюнча көп бизге бүгүнкү сиздердин алдыңыздарга чыгуубуз аябай жакшы болду. Анткени көптөгөн суроолор болду да. Сиздер кызыккан көптөгөн суроолор бизге бул мотивация болот экен, ошонун аркасынан иштейт экенбиз. Эми мына айрыкча мына картошканы, көчөттү азыр мен кагазыма алып, мына бул сиздердин көзүңүздөрчө эгип койгон, көчөт кылып эгип койгон картошканы жазып коем, сактап коем дагы, бир мүмкүнчүлүк болсо, Канат экөөбүз мындай сиздерге көргөзөбүз, көчөт кылып эккенде кандай болот экен. Балким, бул сиздерге жаңылыктыр. Ошондуктан сиздерден сураныч, кандайдыр бир суроолор болсо, ушу бизге берип турсаңыздар. Мен ушул эң акыркы жылдары видеолорду жаратканыбызда ушинтип айтып келем да, бизде башка эчтеке калбай калды депчи. Балким, сиздер суроолорду берсеңиздер, дагы бир ошолордун артынан изденип, дагы ошол картошка эгенин ушул эле методу болбостон, дагы башка бир методдор бар. Биз ошону аракеттенип, ошону сиздерге жеткирүүгө аракеттенебиз. Мен дагы сиздерге айтайын, урматтуу элим, менде эч кандай эме жок, мындай азыркы жанагындай видео чыгарган дыйкандардай жарымын алып калбайм. Эгерде сиздер Канат экөөбүздүн чыгарган видеобуздан кандайдыр бир жыйынтыктарга жетишсеңиздер, жакшы болсо, биз үчүн чоң сыймык. Ошолдон алган соап иштери тийсин деп десем окшойт, Канат. Ошону кылган соаптарды сиздер алыңыздар. Эми балким же ушундайдыр, ошол бир мынабул сабиз жөнүндө чыгып бир иним карыганда көп сүйлөп калат окшойт деп дагы айтыптыр. Эми андайларга тергичтин кажети жок. Балким, көп сүйлөп калгандырбыз. Көп сүйлөсөк дагы, сиздерге пайдалуу болсо болду. Урматтуу элим, аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Жалаң ушундай жакшылыктарда жолугалы. Жылда айтып келем, жылда айтып келем, Алайдын, анткени жылдан жылга туризм боюнча Алай өнүгүп баратат. Таза кымыз кылып сиздерди күтүп атышат менин Алайыма. Келиңиздер, аман болуңуздар, тынч болуңуздар, жакшылыктарда жолугушайлы. Мээнет кылып, бала чакаңызга берген, өстүргөн өсүмдүктөрүңүз түшүмдүү болсун. Жакшылыктарда жолугушайлы, тынч болуңуздар.